Мусорларды алып чыкпагыла деп эскертүү барактарды талашкан го. А эмнеге мындай таштадыңар? Бул айдоочуларга бүт эскертүү баракчалары таркатылып, мына бүгүнкү күндө жаңы контейнер коюлуп, элдердин муктаждыгын аткардык. Канча жолу эскертүү берилген, алар бизге арыз-муңдарын айтты эле, бүгүн мына жаңы контейнер коюлуп, ушуга таштап отурабыз. Азыр өткөндө могу жерде кечкурун келип, өткөн рейдте, билесиңер, мынау көчөнүн адамдары суроо талаптарын айтышкан. Ушул жерге жок дегенде бир контейнер коюп бериңиздер. Анан ошо силердин суроо талаптарыңар боюнча биздин ишкананын директору көңүл кош карабастан коюп берди. Ошондон мындан кийин ушуга коюп таштап турасыңар. Сиз ушул дүкөндүн ээси болгондон кийин алдыңызга жоопкерчиликтүү болосуз. Туурабы? Ошону карап, жакшылап сиздер мамиле кылыңыз, э? Жакшы жерге карайын. Азан ишканасынын машинасын алып кеткенден кийин дагы чыгарып коюп атасыңар дагы, эртең менен кечээ көчөдө мусор жатып атат. Андай вообще койбогула да, азыр аракка чыгарып коюп атасыңар. Азыркы учурда мына атайын мына жолду карасаңар болот, эч кандай бир жолдун жээгинде таштанды жок да. Мусор келет одан кийин. Азыр мындан азыр силерге келишим боюнча келишим түзүлгөн да, атайын машина, техника, мусор таштанды ташуучу техника келгенде гана силер алып чыгып машинага ташташыңар керек да. Аны силер бул жака жолдун жээгине атайын чыгарып коюшуңар да. Азыр эскертүү баракчасын берели. Азыр эскертүү берели сиздергечи. Андан кийин дагы эгерде кайра эртең кое турган болсоңор, анда штраф салынат да. Азыр биз атайын сиздерге эскертүү жазып берели. Бул жака кол коюп бересиңер. Биз атайын просто силерге азыр письменно биз эскертүү беришибиз керек да. Эгерде бул жок болгондо, силер койбогондо биз эскертүү бере албайбыз. Азыр атайын коюлуп туруп, биз болду эскертүү жазып берели сиздергечи, мына таштабагыла. Жок, таштабагыла. Эгерде эртең дагы алып чыгып бул жака коюлган болсо, биз анда штраф салганга укугубуз бар да. Азыр письменно эскертүү берип коелу. Фамилия атыңыздарды айтып калсаңыз. Абдулалиев Бахадыр.